Тажик чарандары Лейлек районунун интернационал айылынын башчысы Мырзабек Жумабаевти барымтага алып алышты. Кабарды Баткен облустук милициясынын маалымат катчысы Дамира Юсупова тастыктады. Интернационал айылындагы кыргыз жарандарына тиешелүү болгон Жылойдом участкасындагы кыргызстандыктардын турак жайларын тажик аскерлери ээлеп алган. Ошол участкага жакын аймакта эки кыргыз жараны каза болгондугун тактоо максатында интернационал айылынын башчысы барган учурда тажик жарандары аны барымтага алышкан деп айтылат билдирүүдө. Соңку маалымат Караганда Баткендеги айрым айылдар толук өрттөлдү. Май куюучу жайлар, дүкөндөр тонолуп талкаланды. Кеминде 5 чек ара тоз ото жабыркады. Баткен районунун Кызыл Бел, Достук, Көкташ, Үчтөбө, Көктерек жана Аксай айылдары жабыркады. Булардын ичинен Көктерек айылы толук жабыркап, бардык 17 үй күйүп кетти. Борбордук айылдагы май куюучу 27 бекет толук өрттөлдү. Дүкөндөр тонолду. Чек ара тоз оттордун 5-өнө ок тийип өрт чыккан. Соңку маалыматка караганда кыргыз тараптан 134 адам жараталды. Алардын 13'ü каза болду. Тажикстандын бийлиги жабыркагандары тууралуу расмий маалымат бере элек. Журналисттери 90 адам жараталып, 10'ü каза болгонун кабарлоодо. Баткенде кыргыз-тажик чек ара тилкесиндеги кагылышууда жабыркагандардын 14'ü Бишкектеги травматология жана ортопедия борборунда дарылануда. Бул тууралуу оорукананын жетекчиси Сабырбек Жумабеков билдирди. Анын айтымында бейтаптардын 7'ü аскер, 1'ü милиция кызматкери, калгандары жай тургундар. Баары эркектер, аялдар, балдар жок. Бейтаптардын абалын дарыгерлер орто деп мүнөздөп жатышат. Оорукананын 7 дарыгери Баткенге кетти. Жараталгандардын 25'i травматология жана ортопедия борборунда, улуттук госпиталга жана улуттук хирургия борборуна жаткырылган. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев бүгүн саат 10:00 Баткенге барды. Учурда жыйын өткөрүүдө. Өлкө башчынын маалымат кызматы кабарлагандай, кыргыз-тажик тилкесиндеги абал президент Садыр Жапаровдун көзөмөлүндө. Аймакта биринчи вице-премьер Артем Новиков башында турган жумушчу топ иш алып барууда. Жаңжалды жөнгө салуу боюнча бир катар чаралар көрүлдү. Эки өлкөнүн чек ара аймактарындагы куралдуу жаңжалды жөнгө салуу боюнча эки өлкө өкмөттөрүнүн демилгеси менен түзүлгөн комиссиялар окуянын себептери менен кесепеттерин талкуулап, куралдуу кагылышууну токтотуп, жеке бөлүктөрдү жана аскер техникаларын туруктуу жайларына чыгарып кетүү жөнүндө билдирүүгө кол коюшту деп айтылат маалыматта. Ошондой эле билдирүүдө мамлекеттик чек арада чыңалууну болтурбоо жана күчөтпөө боюнча чаралар көрүлүп жатканы белгиленди. Баткен облусунун кыргыз-тажик тилкесиндеги бул окуя кыргыз элинин биримдигин, тилектештигин, мекенчилдигин жана жаңжалды жөнгө салууга катышууга умтулгандыгын көрсөттү. Өткөн түнү Кыргызстандын көптөгөн жарандары чек ара аймагына барып, чыр чатакты жөнгө салууга ар тараптуу жардам көрсөтүүнү каалаганын билдиришти. Учурда чек арага ыктыярчыларды жиберүүнүн зарылчылыгы жок. Кыргызстандын жарандары бул иште мамлекеттик чек аранын кыргыз-тажик тилкесинде жайгашкан тийиштүү мамлекеттик органдарга тапшырылсо керек деп айтылат президенттик аппараттын маалыматында. Кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжалдын Душанбеде жамааттык коопсуздук келишим уюмуна мүчө өлкөлөрдүн коопсуздук кеңешинин катчыларынын жыйыны өтүп жаткан маалда чыкканы Тажикстан үчүн ыңгайлуу болушу мүмкүн. Бул тууралуу Борбор Азия чөлкөмү боюнча эксперт Аркадий Дубнов Настоящее время каналына билдирди. Кыргызстан жетекчилиги туруктуу болбой турган жагдайда УКМКнын жетекчиси Ташиев ден соолугуна байланыштуу чет өлкөгө кеткен учурда өлкөдө ички саясий абал анча жакшы болбой турганда аскердик аракетти баштоого кызыктар болмок беле. Бул алардын кызыкчылыгындагы иш эмес деп ойлойм. Азыр мендеги маалыматка караганда тажик тарап оор техника менен миномет тигучактарды колдонгону айтылып жатат. Өтө батыл башталган аскердик аракеттердин артында Тажикстандын Ворух анклавы менен байланыштырган жолду көзөмөлдөө үчүн кызыкчылыгы болушу мүмкүн деп билдирди Дубнов. Президент Садыр Жапаров Баткен облусундагы кыргыз-тажик чек арасында чыккан кандуу кагылышууда каза тапкан мекендештердин жакындарына, үй-бүлөлөрүнө жана туугандарына көңүл айтты. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматы билдирди. Азыр жалпы өлкө Баткен облусундагы чек арадагы акыркы окуяларда жакындарын жоготкон кыргызстандыктар менен бирге аза күтүүдө. Жаракат алган жарандардын тез сакайып кетишин каалайм. Мамлекет бардык жабыр тарткандарга ар тараптуу колдоо көрсөтөт деген өлкө башчы.